эстөөдө жүрөккө тынчтык келет деген. Ал зикирде субханаллахны айтың, альхамдулилlah айтың, албетте ла илаха иллаллахны көп айтсаңыз жүрөгүңүзгө тынчтык келет. Ассаламу алейкум устаз, мен өзүмдү дамыла устазыңыз жакшы, шүгүр альхамдулилlah жаппа жакшына. Эми Кудай буйрса эртең дагы биринчи күн барып иншалла көрүп дем салып, анан кандай болуп калган боюнча кабар берем иншалла. Намаз окуп жатып бир сөздөн адаса эч нерсе болбойт. Устаз Ясин деп кое бериңиз. Бектур, машалла берген белегиңизди көрдүм. Алла көйтүп берсин. Дамыла топ ойнойбуз. Бир команда акча койсо, башкалар ойносо болобу, кумар болбойбу дейт. Эгер очеред кылып ала турган болсо кумарга бүгүн биз койдук, эртең силер коесуңар. Неге койбой атасыңар? Качан коесуңар десем да кумар боло турмат туган. Жөн эле кызыгырттуу эле болсун, бир арадан бирөө мен коюп берем деген болсо эч нерсе болбойт. Орозодо даарат менен ооз бекитиш керекпи? Жок, шарт эмес. Намазга гана, намаз окуганда гана дааратыңыз болуш керек. Устаз өлгөн итим түшүн эч нерсе болбойт. Устаздын номерин жазып койгулачы. 708 18 64 95. 708 18 64 95. Тиш канаса орозо бузулбайт, дааратыңыз сынат. WhatsApp-ыңызды кайдан алабыз? Айтып атам го 708 18 64 95. Намазсыз орозо кармаган боло береби? Боло берет, урматтуу тууган. Намаз өзүнчө фарз, орозо өзүнчө фарз. Албетте ошончо орозо кармагандан максат эмне? Иманны көтөрүп, намаздарды окуп, сабырдуулук кылып, күнөөлөрдөн арылуу да. Намазды ташташ өзү күнөө. Демек орозо кармагандан максат ошол орозо кармады, эми иманы көтөрүлдү, намазды да окусун. Ал деген сөз орозодо 5 жыл орозо кармап эле намаз окубай жүрсө боло берет экен деген эмес. Сөзсүз окубаган адам орозосун кармасын, намазын дагы баштасын. Менин жолдошум даваттан өзгөрүлдү, дин менен жашоо сонун экен. Баракелде, баракелде. Мына акыйкатты айтыш керек да. Машалла, шилапаны бирөө кийгизди окшойт. Алла берген белегиңизди кабыл кылсын. Акыйкаттан даваттан көп адам өзгөрөт. Даваттан чынын деле урматтаган ихлас менен оңолом деп чыккан болсо, далай адамдарды көргөнбүз. Дин менен жашоо. Кайсы эркек дин менен жашаса, аялы сөзсүз бактылуу болот. Кайсы аял дин менен жашаса, күйөө сөзсүз бактылуу болот. Кайсы эркек аял экөө тең дин менен жашаса, балдары сөзсүз бактылуу болот. Кайсы эркек аялдын балдары дин менен жашаса, ата-эне сөзсүз бактылуу болот. СССР, машалла, берген белектериңизди Алла кабыл кылсын. Намаз окуп жатып бир сөздөн эч нерсе болбойт, орозо жок. Ассаламу алейкум, жүрөк сыгылса ла илаха иллаллах субханаллах альхамдулилlah деп көп айтыңыз. Шафрон менен чайканса да болобу устаз дейт. Болот, бирок суусуну тазикке кылыңыз дагы, ошол сууду чыккандан кийин басымды эмес жерге төгүп коюңуз. Макулбу? Ал Куран аяттары. Албетте шифа тилеп ошол суу менен чайкансаңыз болот, бирок ал суу кадимкидей эле канализацияга кетпесин, басымды жерде калбасын. Куран аяттары да аны тазикке коюп туруп, ошонун үстүгө жуунас дагы, анан акырын сууда апарып туруп басымды эмес жерге төгүп койгон болсоңуз жакшыраак болот. Мен орозодо кармаган элем. Аттык, ассаламу алейкум, WhatsApp'тан 3 жолу талак деп айтса, талак түшүп калабы дейт. Сөзсүз түшүп калат, урматтаган. Талактын чыны дагы чын, тамашасы дагы чын. Намаз окуп жатып, кара балтадан бүткөн мени менен тең балага жолугуп калдым. Намазым да калган жок дейт. Я Алла иманыңыздарга күч кубат берсин, намазыңыздарды. Ассаламу алейкум, жуунуп жатып. Ассаламу алейкум устаз, ушул эфирде запись кылып YouTube'га сала берейинби? Ооба, сала бериңиз. Биздин жашыра турган эч нерсебиз жок, урматтуу тууган. Биз ачык айкын запись кылып алып сала бериңиз. Макул, өзгөртпөстөн, башка сөздөрдү коспостон, суроо жооп деп туруп запись кылып алып туруп сала бериңиз. Устаз, мен үй салгам, акам тартып алды. Не кылышым керек дейт. Бир тууган акаңыз боло турган болсо, урматтуу, болду. Ака, сен аман болсаң, сага үй дагы сага мен дагы салып туруп дагы беремин. Сиз менен бир тууган агамсыз, дагы не берейин десеңиз, анан эмне кылат? Жакшы болот, урматтуу. Анан бир туугандар үй талашыптыр, бир туугандар соттошуптур деген бул динсиздик, булчу. Ооба, акаңыз түшүнбөсө, сиз түшүнөт экенсиз. Алла өмүрүңүзгө береке берсин. Макулбу, акаңыз үчүн? Ака, мен сиз үчүн бардыгы даярмын. Дагы аракет кылып, дуа кылып туруңуз, дагы мен эмне кылам, иштеп, жакшы болсом дагы сизге жакшыраак нерсе алып берем деп, ал урушса дагы сиз урушпай аракет кыла бериңиз. Ошол акаңызга бербегенде анан кимге бересиз?
Ассаламу алейкум устаз, даватка чыкпай эле намаз үйрөнө берсе болобу? Болот, урматтуу тууган, болот, үйрөнө бериңиз. WhatsApp номер бериңиз жуса 708 18 64 95. Ассаламу алейкум. Мен бир жума ооз жабарда башка дуа окуп жүрүпмүн. Орозо кабыл болобу? Алла кабыл кылсын. Дуа окуш шарт эмес. Ассаламу алейкум. WhatsApp'ыңызды жазып коесузбу? 708 18 64 95. Бөлөмдүн кызына үйлөнсөм болобу устаз? Динибиз уруксат береби? Берет, урматтуу бөлөлөр махрам эмес, үйлөнсөңүз боло берет.